арыбаңыздар урматтуу телекөрүүчүлөр радио угармандар республикалык штабтын пресс борборунда бишкек шаарындагы бүгүнкү күнгө болгон абал кырдаал тууралуу маалымат берүү үчүн кыргыз республикасынын ички иштер министринин орун басары бишкек шаарынын коменданты орозалиев алмаз кыдырмаевич маалымат бермекчи бүгүнкү брифингти түз ободон лтр ктрк ала тоо жыйырма төрт пирамида бешинчи канал облустук медиа борборлордон ош тв л биринчи радио кыргыз радиосу миң кал фм марал фм радиолорунан facebookтан кыргыз өкмөтү социальное правительство биринчи радионун баракчаларынан ютубтан лтрдин каналынан дагы мындан сырткары кабар маалымат агенттигинен дагы көрүп уксаңыздар болот добрый день уважаемые телезрители радиослушатели мы начинаем брифинг в пресс центре республиканского штаба об ситуации в городе бишкек на сегодня нам расскажет заместитель министра внутренних дел, комендант города Бишкек, Розалиф Алмаз Кадрмайч. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, АЛАТО-24, Пирамида, Пятый канал, областные медиа-центры, ОШТВ, на радиостанциях ЛФМ, Беренчи радио, Кыргыз радио, Суменка ЛФМ, Марал ФМ. На YouTube канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Крыгзюк, Социальное правительство и Беринчи Радио. Также через э кыргызское национальное информационное агентство кабар алмаз кадырмаевич сөз сизде рахмат саламатсыздарбы урматтуу шаардыктар бишкек шаары боюнча коомдук коопсуздук кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынган бишкек шаарынын аймагында өзгөчө кырдаал учурда өздүгүн тактоочу документтери жана маршруттук кагаздары жок жүргөндүгү үчүн бардыгы болуп алтымыш төрт жаран жеткирилип тартипти бузгандыгы үчүн ар кандай тартип бузуулар боюнча 139 протокол түзілген. Милиция ә, қайыл ұл күзет қызмат тарауынан ә, райондық ішкі ештер ә, 36 жаран жеткерілген, анын ішінен 20 әркек 16 айал, алардың ішінен Қырғыс Республика -бұ бұзу кодексінің 82-ші берінесі негізінде бір жаранға протокол түзілген. Андан тышкары жол эрежесин бузган жарандардын саны 116. Комендант сады бузган үчүн 57 жаран жеткирилген, анын ичинде 44 эркек, 13 аял. Анын ичинен дагы 8 чет өлкөлүк жарандар. Кырсылган конституциялык мыйзамдын 28-чи беренесине ылайык 57 протокол түзүлгөн. Жалпы кармагандар бардыгы комендантский сат бузган үчүн эки миң жүз тогуз анын ичинен эркектер бир миң аялдар эки жүз сексен жашы жете электер он үч өлкөнүн жарандары элүү тогуз элүү тогуз кыргыз республикасынын конституциялык мыйзамынын жыйырма сегизинчи беренесине ылайык бардыгы болуп бир протокол түзүлгөн Урмату, жарандар, Ошондой, Бишкек Найма Анда, Здравствуйте, уважаемые жители столицы. Хотел до вас довести оперативную сводку на сегодняшний день на территории города Бишкек за, за различные виды правонарушений. Были доставлены 64 граждана, было составлено 139 протоколов. Со стороны значит, управления патрульной службы милиции было задержано 36 граждан за различные правонарушения. Из них 20, женщ... 20 мужчин, 16 женщин. За нарушение правил дорожного движения было значит, составлено 116 протоколов. Вот. За нарушение комендантского часа было задержано 57 граждан, из них 44 женщины, 13, прошу прощения, 44 мужчины, 13 женщин, в том числе 8 граждан иностранных государств. Было составлено 57 протоколов согласно статье 28 конституционного закона ОЧП. За весь период. Режима чрезвычайного положения было задержано 2109 граждан, из них 1829 мужчин, 280 женщин 13 несовершеннолетних, а также 59 граждан других государств, иностран, иностранцев. Согласно значит, 28 э, статье конституционного закона э, составлено 1996 э, протоколов. протоколов на штрафстоянку во дворе 174 автомашины. Уважаемые граждане города Бишкек, еще хотел бы раз обратиться к вам, отнестись к нашим рекомендациям с большой ответственностью. Вчера, сегодня наблюдается большое скопление людей, особенно в парковых зонах, особенно в южных районах нашего города. Еще раз вас призываю, не подвергайте себя, и своих близких, а также окружающих опасности заразиться коронавирусной инфекцией. На сегодняшний день ежедневно, ежедневно пополняется список заразившихся этим опасным недугом. Еще раз вас призываю с большой ответственностью относиться к рекомендациям правительства, республиканского штаба, а также комендатуры. Мы заботимся о вас, мы хотим, чтобы вы были здоровы. мы хотим чтобы были в безопасности спасибо большое рахмат урматтуу телекөрүүчүлөр радио угармандар кыргыз республикасынын ички иштер министринин орун басары бишкек шаарынын коменданты орозалиев алмаз кадырмаевич бишкек шаарындагы Кырдал боюнча маалымат берди бүгүнкү биздин брифингти түз ободон лтр ктрк ала 24 жыйырма төрт пирамида бешинчи канал облустук медиа борборлордон ош биринчи радио кыргыз радиосу миң ЛФМ, м марал фм л фм радиолорунан ютубтан каналынан Фейсбуктан кыргыз өкмөтү социальное правительство биринчи радионун баракчаларынан ошондой эле кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы көрүп уга алдыңыздар көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат